Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Түз эфирде Саресеп, студияда адаттагыдай мен Мурат Жолкеев. Ал эми бүгүнкү биздин темабыз мыйзамсыз банк заттарга каршы күрөш кандай жүрүүдө деп аталып, ал жөнүндө кеңирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокторду, адистерди чакырганбыз. Эгер уруксат берсеңиздер, сиздерди бүгүнкү биздин келген меймандарыбыз менен сиздерди тааныштырып өтсөм. Мыйзамсыз банк заттарды жүгүртүүгө каршы күрөшүү башкармалыгынын уюштуруу аналитикалык башкармалыгынын башчысы Марсель Дөөталиев, саламатсызбы? Жана ошондой эле алдын алуу жана коомчулук менен өз ара аракеттенүү бөлүмүнүн башчысы милициянын подполковниги Үсөнов Каныбек Ибраимович болмокчу, саламатсызбы? Эскерте кетейин, түз эфирде иштеп жатабыз, эгерде айтылып жаткан ушул мыйзамсыз банк заттар боюнча суроолоруңуздар, пикирлериңиздер, ойлоруңуздар болсо, анда 67-01-91 сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот. Андан тышкары бизде WhatsApp номери иштеп атат. 0501-67-01-91 сандарына өз билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар, адистерге берип ага жооп алууга мен аракет кылып көрмөкчүмүн. Урматтуу коноктор, биринчи эле суроо мынакей: банк заттарга каршы күрөш учурда биздин Кыргызстанда кандай жүрүүдө жана ушул багытта кандайдыр бир кыйынчылыктар ишиңиздерде болуп келеби? Саламатсызбы, дагы бир жолу сиздин студияңызга келгенге абдан сүйүнүп жатабыз. Анткени сиздин студияңыз аркылуу элдерге биздин жумушубузду көрсөтүп, ошондой эле алдын алуу иш чараларды уюштуруу катары ушул эл менен сүйлөшүп, байланыш түзгөнүбүзгө ушул ыраазычылык билдиребиз. Биринчиден эми биздин кызмат банк заттар мыйзам чүгүртүүгө каршы күрөшүү багытында ишмердигин алып барат. Ички иштер министрлигинин банк заттар мыйзам чүгүртүүгө каршы күрөшүү бизге атайын милдеттер коюлган. Ал милдеттердин арасында ушул эл аралык кызматташуу, алдын алуу иш чараларды уюштуруу, ошондой эле банк заттар менен күрөшүү. Бүгүнкү күндө биздин кызмат кесипкөй кызматкерлеринден турат, өз ишмердигин жакшы алып барышат. Кыйынчылык жаралат, бирок ал кыйынчылыктар менен биздин кызмат убагында туура чечимдерди кабыл алып, ушул банк заттар менен банк заттар мыйзам чүгүртүүгө каршы күрөшүүдө өз компетенттүү жагдайды алып барышат да. Негизинен бүгүнкү күндө банк заттар байланыш жолу менен таркалып атат. Бул биринчи кыйынчылыкты бизге жаратып келген, бирок буга биз атайын мындай наступательный чара көргөн үчүн 2021-жылды биздин кызматта ушул атайын ушундай башкармалык түзүлгөн. Башкармалык эки бөлүмдөн турат бүгүнкү күндө. Бири бул жакынкы эле арада биздин кызматта дагы оптимдештирүү өттү. Ушул оптимдештирүүнүн негизинде дагы бир бөлүм түзүлдү. Бүгүнкү күндө бул башкармалык үч бөлүмдөн турат. Бул бөлүмдүн кызматкерлери айрыкча ушул интернет мейкиндигинде ушул банк заттар боюнча жарнама, ошондой эле таркатуу боюнча иш алып барышат. Кыйынчылык жараткан бул ушул интернет дүкөндөрдү ушул блокировка, ошондой эле бөгөт коюу боюнча кыйынчылыктар болгон, бирок бүгүнкү күндө биздин кызматкерлер тийиштүү ишмердигин алып барат. Кызматта атайын маалымат талдоо борбору курулган. Ушул маалымат талдоо борборунда кызматкерлер ушул интернет мейкиндигине талдоо жүргүзүп, кандай дүкөндөр бар, кандай жарнамалар бар наркотик боюнча, ушул багытта ишмердигин алып барып, тийиштүү ушундай эле жанагы мета компаниясы менен, ошондой эле башка ушундай интернет ресурстагы компаниялар менен ушул биргеликте атайын иш чараларды уюштуруп, ушул жарнама жана ушул дүкөндөрдү бөгөт коюу боюнча ишмердик алып барат. Ошондой эле санэпиштирүү министрлиги менен биргеликте ушул өз убагында ушундай жарнамаларды чыгарбаш үчүн жана ушундай аныктоо үчүн атайын ишмердигин алып барабыз. Өзүңүз айтып өттүңүз, чындыгында эле бүгүнкү күндө баягы ааламдашуу учурунда технологиялар алдыга өнүгүп атат. Аны менен бир катарда албетте мыйзамсыз ушул банк заттарды таратууда дагы соодагерлер кандайдыр бир жаңы ыкмаларды колдонуп башташса керек да. Ошол себептен сиздерден ушул заманбап технологияларды, ыкмаларды колдонуу багытында иштер кандай жүрүүдө, жаңы ыкмалар колдонулуп атабы? Мен жогоруда айтып кеткендей, биздин кызматта атайын аналитикалык талдоо борбору бар. Бул талдоо борбору чоң сервер менен камтылган. Бул сервер ушул көп ушундай даркнет деп коет, бул жана кара интернет. Ушул кара интернетте айрыкча ушул жарнамалар жана башка банк заттар
жарнама катары жана сатып алуучуларга ушундай атайын жагдай түзүп берет да. Ушул биздин сервер, ушул дүкөндөрдү аныктап жана ушундай ушул интернет мекиндигин атайын талдоо жүргүзүп, ошол мүмкүнчүлүк берет. Мындан сырткары ушул Орусия Федерациясында бул азыр Орус Федерациясы айрыкча бизге ушул багытта жардам берет, анткени аякта адистер көп. Бул синтетикалык баңгизаттар, бул негизи ушул интернет мейкиндигинде синтетикалык баңгизаттар таркатылат. Бул синтетикалык баңгизаттар таркатуу бул дүйнө жүзүндөгү бир олуттуу бир ушундай маселе болуп, көйгөй болуп жаралып атат. Ошого байланыштуу биз ушул чоң мамлекеттердин тажрыйбасын ошондой эле алардын опытын алабыз да. Бизге ушул Орус Федерациясынан атайын адистер келип биздин кызматкерлерге атайын сабактарды өткөрөт, ошондой эле тажрыйбасы менен бөлүшөт. Алар жаңы техника жана жаңы интернет жанагы талдоо атайын интернет талдоо программалары бар, ошолорду киргизүүгө жана алар менен иштөөгө мүмкүнчүлүк берген программаларды биздин кызматкерлер изилдеп, үйрөнүп, ушул ошондун колдонуусу менен интернет мейкиндигин жасалган кылмыштардын бетин ачышат. Негизи туура баса белгилеп өттүңүз, синтетикалык баңгизаттар деп атпайлыбы, бул дүйнөдөгү эң коркунучту жаратып келген көйгөйлөрдүн алдында турат десек болот. Акыркы мезгилде Кыргызстанда дагы бул нерсе мыйзамсыз өсүп өнүккөнүн сиздер тараптан алар кылмышкерлерди кармоо аракеттери жүрүп атканын байкап келебиз да. Ошол эле учурда мына бизди көрүп аткан жалпы телекөрүүчүлөргө да маалымат берип кетсеңиздер, булар кандайдыр бир жашырылма, айтылбаган кодторду, сөздөрдү ойлоп табышып, ошол аркылуу баягы соодагерлик мыйзам иштерин жүргүзүп келет экен да. Кантип күрөшүшүбүз керек жана жарандарыбызга бир акыл насааттыңыздарды айтып кетсеңиздер да. Балдардын уюлдук телефондорунбу, уулдарыныкын, кыздарыныкын текшерип, кантип ушул мыйзамсыз иштерге барбоосуна жол бербешибиз керек. Рахмат. Мен айтып кеткендей, бүгүнкү күндө интернет мейкиндигинде чек жок. Биздин жаш өспүрүмдөр жанагы жаш муундар көрүп атабыз. Айрыкча булар смартфон телефондору менен убакытын өткөрөт. 90% ошол убакыттын пайызын ошол телефондор менен өткөрүшөт. Бул интернет чексиз болгонуна байланыштуу ушундай жарнамалар чыга берет да. Атайын кодтор бар деп айтып кеткенсиз, ошондой кодтор атайын баңгизаттардын аталыштары бар. Ойлоп таап турушат экен, өзгөртүп турушат экен. Бирок деген биздин кызмат милдеттерине ушул алдын алуу иш чараларды уюштуруу жана өткөрүү милдети коюлган. Ушул багытта биз атайын бөлүм түздүк. Мына бүгүн бөлүмдүн башчысы бүгүнкү студияга чакырылган. Биз атайын ушул алдын алуу иш чараларды уюштурууга биз атайын мындай баракчаларды жасайбыз. Ушул убагында ушундай жарнама же ушундай бир ушул баңгизаттар таркатуу боюнча маалыматтарды жарандар көрүп калса, бизге кайрылып турса, биз убагында мындай компетенттүү жардам көрсөтмөк элек. Мына азыркы учурда бир атайын бир баракчаны алып келдик эле. Ушул баракчаны сизге көрсөтсөк, бул ысык линия бар, горячий линия деп коет, ишенимдүү телефон номерлери бар. Ушул ушундай бир жарнама же башка бир ушундай маалымат таркатуу боюнча жарандар көрүп калса, бизге кайрылып турса, биз ошол заматта эле компетенттүү жардам көрсөтүп, анан кандай алып барыш, кандай ошол колдонуш керек, кандай ошону менен күрөшкө, кандай көмөк жана кандай жардам көрсөтө алат, ошону биз түшүндүрүп жана ошол жаран менен иш алып барабыз. Каныбек мырза, сизге эле суроо жөнөтсөм, анда ушул биз айтып аткан багытта иш алып барат экенсиздер да, учурда абал кандай болуп атат? Алдыга жылыш барбы? Мыйзамсыз ушул багытта соодагерлик кылган кылмышкерлерди кармоо кандай жүрүп атат? Ошол баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүүдө алдын алуу иш чараларын биз байма-бай өткөрүп келатабыз. Эң негизгиси бул 9-10-11 класстар биздин аудитория. Ошол кезде баягы жашы жете элек, психикасы орун ала элек жаштарыбызды интернет мейкиндигинде кылмыш менен алек болуп жүргөн биздин кылмышкерлер өздөрүнө тартып албаш үчүн мыйзамдуулукту, эгер мыйзамдан тышкары чыксаңар силерге кандай жаза болот, укук бузууда кандай жаза болот, ошондой түшүндүрүү иштерин мектеп директорлорун жакында эле могу 75-ci мектепке чогултуп, Бишкек шаарындагы бардык мектеп директорлору менен Бишкек
мэриясынын департаментинин алдында, билим берүү департаментинин алдында чоң жыйын өткөрдүк. Ошол жерде мектептерде, ар бир мектепте класстык сааттар өткөрүлсүн. Ата-энелерин чакырып, ата-энелер менен түшүндүрүү иштерине бизди чакыргыла, биз дагы катышып, сиздер менен чогуу ушул баңгичиликтин алдын алууну, Кыргызстандын келечеги болгон биздин жаштарды туура мындай багытта өсүүсүнө, туура калыптануусуна бир далай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келебиз. Жана ошондой эле биз жалгыз барбастан саламаттык сактоо министрлигине караштуу наркология жана психиатрия бөлүмүндө атайын жаштардын бөлүмчөсү бар. Ошол жерден адистерди чакырып, баңгизаттын кандай тийгизген таасирине, ден соолугуна, ар бир органдын, адамдын жүрөгүнө кандай таасир тийгизет, бөйрөгүнө, бооруна, ар бир могул синтетикалык баңгизат деген бул ар кандай аралашмадан жазылып атат. Бул химия, 100% химия адамдын ден соолугун катуу зыян келтирет да. Негизи эле мындай жалпак тил менен айтканда баңгизатты колдонгон жаш муундарыбыздын өмүрүнө эң чоң коркунуч алып келет десек эң негизги өмүрүнө. Андан тышкары эле статистикалык маалыматтарыңыздар барбы? Учурда негизи ушул баңгизаттын биз айтып аткан синтетикалыкпы, башка заттар менен кармалгандардын саны, бүгүнкү күндө алар менен күрөштүн жүрүшүнүн жыйынтыктары кандай болуп атат? Статистикалык сандарды көрсөтсөк, бул 9 айдын жыйынтыгы менен мыйзам чүйүрдүнө 14 тоннадан ашык баңгизаттар алынган жана 989 баңги кылмыш катталган. Ушул 9 айдын ичинде эле. 9 айдын ичинде. Өтө көп экен. Бирок бул былтыркы жылга салыштырмалуу бул 52 фактыга азыраак. Баары бир деле көп экен да, бирок. Бирок көп. Мындан сырткары жанагы интернет мейкиндигинде жүргүзүлгөн иш чаралардын негизинде ушундай 190 кылмыштын бети ачылган. Бул закладчиктер, ошондой эле жарнамаларды чыгарган ушул 24 ушундай интернет дүкөн аныкталып, төртү мындай жоопко, төрт дүкөндүн ээлери жоопко тартылган. Кармалган адамдардын саны боюнча толук маалымат азыр такталып атат. Анткени бул тергөө убагында жалгыз адам кармалса, ал башка адамга көрсөтмө берет. Ушул адамдын артынан дагы бир адам пайда болот. Ошондой көрсөтмөлөр алмашып турат и жанагы кылмышкерлердин саны көбүрөөк болот. Ошондой. Ушул жерден баса белгиле айта кетсек болот да, мынакей сиздер адистер катары мага дагы ушул кошумчалап кетесиздер деп ишенемин. Баңгизатка затты саткан жана дүкөндөр дейлик да, мыйзамсыз ушу интернет айдыныңда. Аларды баягы сатып кардарга жеткизүү ортосунда дагы кандайдыр бир билбеген учурларда курьер болуп иштеген азаматтарыбыз билбеген учурларда кармалып калган кездешкен фактылар бар да, аны сиздердин да социалдык тармактарда таратканыңыздардан көрүп келебиз да. Ошол себептен теле көрүүчүлөргө баса белгилеп кетсек да, ошол өзгөчө курьерлерге кандай учурларда алар сак болуш керек да, ушундай мыйзамсыз иштерге билбей туруп кошулуп калбаш үчүн. Мисалы ушул интернет мейкиндигинде жумуш сунуштайт. Ушул бир жумушту сунуштайт, высокооплачиваемая работа деп сунуштайт. Анан кийин ушул эми жаш муундар айрыкча ушул көбүрөөк акчага кызыгып ошо алданып калат да. Булар деген абдан сак болуш керек. Мисалы эмне жумуш, курьер болсо бул мен эмнелерди жеткирип турам, ошону мындай караш керек да, жакшы тыкан карап туруп, анан эгерде мындай шек келтирген бир эмелер болсо, анда жанагы биздин көрсөткөн ушул телефон доверияга кайрылыш керек да. Анткени деген бир жолу мисалы жеткирип барса, бул алданып калып, ушул тигилер кайра коркунуч келтирип, угроза менен аларды кайра мындай колдонушат да. Мисалы сен бир жолу жеткирдиң, биз сени тартып алдык, бүт бизде телефондо, бүт биздин байланыштарыбыз бар, ошону бизди азыр сени жана милиция органдарына берип коебуз деп коркутат. Мына сен дагы бир жолу ташы, анан ошойдон бүттү, сиз сени колдонбойбуз деп алдай берет да ошентипчи. Демек урматтуу теле көрүүчүлөр, араңыздарда ушундай бир учурларга кездешсеңиздер, мыйзамсыз
сөзсүз түрдө мынакей 102 номеринен кайрылып, ушул номер аркылуу мыйзамсыз иш-аракеттерди кылып аткан өзгөчө банги заттар боюнча аныктап, сөзсүз түрдө байланышка чыгыңыздарды мен чакырып кетмекчимин. Себеби бүгүнкү биздин ден соолугу чың, келечек жаш муундарыбыз Кыргызстандын эртеңки келечеги да. Андан тышкары мен окудум ушул жерден сиздер баягы эл аралык уюмдар менен дагы тыгыз байланышта иштеп келет экенсиздер. Мына ушул деп чыгып алып келген китепчелериңиздерде эл аралык уюмдардын аттары жазылып жүрөт. Сөзүңүздү айтып өттүңүз, Орусия Федерациясы менен тыгыз байланыштабыз деп. Негизи эл аралык уюмдар менен иштериңиздер кандай жүрүдү? Эл аралык уюмдар менен бул банги негизи мыйзам, банк заттары мыйзам жүгүртүүгө каршы багыты боюнча бул эл аралык мындай кызматташтык талап кылат экен. Анткени эл аралык кызмат бул банги ошол адамдар, мыйзамсыз банк заттары жүгүрткөн адамдар, булар эл мындай дүйнө жүзүндө көп да, анан бири бири менен байланышып турат. Ошондуктан биз дагы ушул укуктуу органдар менен байланыштабыз. Мисалы Казакстан, Орусия Федерациясы менен атайын иш-чараларды өткөргөнбүз. Эл аралык иш-чараларды натыйжасында мыйзам жүгүртүүдөн да оор банк заттары алынган, синтетикалык банк заттары алынган. Биздин ошол ОБСЕ, ОНПО деген эл аралык органдар менен ушундай кызматташып алып барабыз. Ошондой эле эл аралык иш сапарларды уюштуруп алып барабыз. Ушул эл аралык жанагы иш сапарларда ушул дүйнө жүзүндөгү бүт жанагы укук органдар, ошондой эле медициналык органдарынан адистери келип жолугуп, өздөрү менен тажрыйбасын алмашып, кандай жүрүп жатат банк заттары мыйзам жүгүртүүгө каршы күрөш, кандай жүрүп жатат, ошондой эле ден соолук боюнча кандай иш чаралар өткөрүлөт, алдын алуу иш чаралар кандай өткөрүлөт деп туруп алмашып турат. Ошон үчүн биздин кызмат эл аралык кызматташтыкты активдүү жолго коюлган. Анткени ансыз болбойт. Албетте, бул континенталдык күрөш десек болот да. Бир эле баягылы Борбор Азияда эмес, бул дүйнөдө каптап кеткен, өзүңүздөр айтып аткан интернет азыр айдыңында бул эң чоң баляны жараткан, чындыгында коркунуч да. Ошол менен сөзсүз түрдө эл аралык уюмдар менен иштеш керек да. Ошол байланыштуу эл аралык уюмдар дагы бизге көбүрөөк мындай кайрылып, биз силерге жардам берели, кандай көйгөй бар, ошону биз дагы катышалы деп турат. Биз алар менен ушул биргеликте атайын иш чараларды алып барабыз. Каныбек мырза, сиздер мындай өтө жооптуу кызматта иштейт экенсиздер да. Негизи эле мындай жалпы телекөрүүчү катары мага да мындай кызык нерсе жаралат да. Көбүнчө мына сиздер мыйзамсыз кармалып аткан жаштардын жашы канчада болуп атат да, өспүрүмдөрбү же студенттерби же улуу муундарбы, кимдер көбүнчө ушул биз айтып аткан мыйзамсыз банки заттар менен алектенип жана колдонуп келет да? Тилекке каршы ушул жаш өспүрүмдөр акыркы 2 жылда саны өсүүдө. Мунун ошо негизги эле себеби синтетикалык заттарды интернет аркылуу алуу да. Жаштар, өзүңөр билесиңер, баягы интернет телефон колдонуу да оңой жана улуу муунга караганда бат үйрөнүп кетишет. Ошондуктан бирден бир себеби ошол болуп атат. Биз ата энелерге ар дайым айтып атабыз, күнүгө кечинде телефондорун текшергиле. Мына сиз көрүп аткан телекөрүүчүлөр кайрылып кетсиңиз. Ата энелер, улуу муундар, суранабыз сиздерден күнүгө кечинде балдарыңыздардын телефондорун текшерип, өзгөчө телеграм мессенджерин текшерип, WhatsApp мессенджерин текшерип, ким менен кандай баарлашып жатат, ошол жерден кабардар болуп турбасаңыздар, эгер бул балаңыздарды көзөмөлдөн чыгарып алсаңыз, кылмыштуу топтордун баягы азгыргына алып, акча, оңой акча табуунун жолу менен банк заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө аралашып кетип жатат. Ошону биз суранат электер сиздерден. Туура, туура. Мен да толугу менен сиздерди колдоп кетмекчимин. Сөзсүз түрдө сактыкта кордук жок дейт. Сактанып, алдын алып, уул кыздарыбыздын телефонун чындыгында эле бир маал карап турушубуз керек болот. Себеби сиздер күрөшөсүздөр, бирок көп нерсенин бардыгы үй бүлөдөн башталат. Эң биринчи тарбияны ата эне үй бүлө берет эмеспи? Ошондуктан баягы күнүмдүк жашоо менен унутуп калып атат да кээ бир ата энелерчи. Ошону мындай эске алып, өзгөчө ошо 14 жаштан үйдөгү жаш өспүрүмдөрдү өзгөчө көңүл бурулуш керек да. Туура айтасыз. Негизи эле башка баягы укук коргоо органдары менен дагы тыгыз байланышта иштесеңиздер керек. Ооба, биз башка укук органдары менен иштейбиз. Бул
UKM кызматкерлери менен, база кызматкерлери менен, ошондо эле чек ара кызматкерлерине мисалы жакынкы арада биз атайын окутуу-үйрөтүү сабактарын өткөрдүк. Мисалы азыркы учурда ушул баңгизаттар мындай жашыруун түрдө жанагы атайын тайник деп коет. Ошол жанагы күнүмдүк адамдар колдонгон товарларга ушул наркотиктер катылып, ушул биздин чек ара адан өтүп атат. Ошого биз жана атайын чек арачы жана таможня кызматкерлерине атайын сабактарды алып келдик. Ушул башка өлкөлөрдүн тажрыйбасы менен бөлүштүк. Бул баңгизаттарды каяк катышы мүмкүн, кайсы товар катышы мүмкүн. Анткени биздин ушул ишмердигибизде ар кандай кырдаалдар, учурлар болот. Учурлар болгон. Мисалы жанагы суу майга же мындай сокко жашырылып алып келген бир мындай синтетикалык баңгизаттын ушундай суюктуу мыйзам чүйүтүн алынган. Мындан сырткары жанагы алмалар бар го, кадимкидей эле алма. Ушул алмага окшош, алманын ширелеринеби? Ширелерине окшош. Ушу алмага эле окшош эле тайниктер жасалган да. Ушул алманын ичин ачканда жанагындай кристаллообразный синтетический наркотик чыкканда. Мындан сырткары жакынкы арада эле жанагы массалык каражаттарга карап атабыз. Гонконгтон кармалган, ошондой эле жанагы Болгариядан кармалган бул жанагы күчтүү баңгизаттар. Булар дагы мисалы Гонконгго өткөн баңгизаттар, булар деген жанагы кадимкидей эле бир картинага катылып өтүп кеткен да. Ошондой эле мындай ар кандай жанагы ушул баңгизаттар менен алектенген кылмыштуу топтордун ар кандай ойлору пайда болот. Ошол ойлорунда жанагындай кандай ушул жанагы кандай түрлөр менен, кандай түр менен каткан, ошону биз атайын тажрыйбаны алып ошол өтөбүз да. Ушу жакынкы арада сиздерде акыркы мындай ири фактыларыңыздардан барбы, мындай мисал катары айтып бере турган ушу баңгизаттарды мыйзамсыз кармап аткан учурдагы? Эми биздин кызмат күнүгө эле кармайт, ар кандай эми мындай жанагы Тайланд өлкөсүнөн келген мындай өзгөчө баңгизаты келген. Бунун аркасынан кызматкерлер түшүп, ушунун аркасынан үч лаборатория аныкталып, Кыргызстандан бөгөт коюлган. Бул жанагы өсүмдүк өсүүчү баңгизаттарды өстүрүшкөн алар. Мындан сырткары ушул Тайланддан атайын урукту алып келип, ушул жанагы атайын лаборатория жасап, ушул жактан баңгизаттарды чыгарышкан. Ушул Тайланддан атайын алып келип, Кыргызстандан өстүрүшүп, бул иш чара ушул УКМК кызматкерлери, база кызматкерлери менен биргеликте өткөрүлгөн. Натыйжасында 4 адам кармалган. Ушул кылмыш топтун башында ушул Казак Республикасынын жараны турган. Баз бүгүнкү күндө бар жок. Бул эл аралык уюшкан топ экен да. Эл аралык уюшкан топ. Бул эл аралык Манас аэропортунан иш чара өткөрүлгөн. Ошондой чоң иш чара өткөрүлгөн. Мындан сырткары мыйзам чүгүртүүдөн үй өлчөмдөгү баңгизаттар алынып жатат. Эми бул жана биздин кызматкерлерге тарабынан өткөрүлгөн иш чаралардын натыйжасы. Ушул жерден дагы бир суроо жаралат да. Сиздер баягыл саныңыздар өтө деле көп эмес да, чектелүү башкармалагыңыздарда. Анан кандай деген мына өзүңүз айтып атасыз, эл аралык уюшкан топтор менен күрөшүп келет экенсиздер да. Кызматкерлигиңиздердин коопсуздугун камсыздоо маселеси жакшы эле жолго коюлганбы? Кызматкерлердин коопсуздугу бул биринчи талап, жана биздин жетекчилиги тарабынан биринчи талап болуп ушул кызматкерлердин коопчулугу болуп турат. Туура. Кызматкерлер ар кандай иш чара өткөргөндө ушул жетекчиликтен атайын насаат алышат, инструкция алышат. Мындан сырткары жанагы күчтүү жанагы иш чараларды өткөрүлгөндө атайын бизде собордун байиздери бар, ошолорду колдонулат. Анткени коопсуздук бул биринчи орун. Сөзсүз түрдө. Себеби кызматкерлигиңиздердин коопсуздугу камсыздалган болсо, алар да коркпой алдыны көздөй ишти алып барат деген сөз да. Кызматкерлер ошондой эле жанагы атайын үйрөтүүлөрдү өткөрөт. Жума
cumada bir jo bir iki jolu ушуну жанагы тапанча менен аттуу ошондой эле кандай жүрүш керек, иш чараларды уюштурганда эмнеге көңүл буруш керек, этият болуш керек ушул жагынан дагы атайын ассоциациялыктар деп көрүп турат. Негизи кызматкерлериңиздердин саны канча сиздерде жалпы башкармалыкта? Анан жетиштүүбү? Кызматкерлер бүгүнкү күндө жетиштүү. Мындан сырткары биздин кызматта кинология борборунда биздин кызматта бул 100'den aşık деп айтсак. Андан тышкары штаттан тышкары деп коюшко баягы адамдарда жардам берип сиздер менен кызматташып иштесе керек. Ооба, алар саны алар айтылбайт албетте, түшүнүктүү. Ооба, ушундай биз менен жашыруун түрдө дагы, мындай ачык түрдө дагы кызматташкан. Дагы бир баягы сиздердин баягы жасап аткан иш-аракеттериңиздерге мен баягы Кыргызстандын жараган катары чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Өзүңүздөр жакшы билгендей эле акыркы мезгилде бизде түнкү клубтарда сиздер тараптан жана тийиштүү укук коргоо органдары тарабынан ошо мыйзамсыз баңгизаттарды ошол жерден колдонуп аткандарды же сатып аткандарды, өзгөчө биз айтып аткан синтетикалык баңгизаттарды кармап, жеринен кармап кылмышкерлерди тийиштүү мыйзамга такып атасыздар да. Ушул боюнча мен ыраазычылыгымды билдиргим келет. Рахмат сиздерге, өтө жооптуу кызматтасыздар. Ал жерде ар кандай жарандарга туш келип атасыздар. Масы да бар, соосу да бар, чегип алган да бар, сайынып алган да бар деп жалпак тил менен айтканда. Ушул күрөштү мындан ары да уланта берсеңиздер деген өтүнүчүм да. Негизи көп болобу рейдтер? Айттырбай барып турасыздарбы деген суроо да. Бизге билбей барышабы, билишпейби, айтып койбойбу аларга бирөөлөр? Эми жок, андай рейдтер айтылбайт. Керек болсо кызмат рейд башчылык мерчим дегенде да керек болсо кызматкерлер өздөрү билбейт. Кызматкерлерге мындай бат-баттан чакыртып эле каяка барабыз, кайсы иш чара өткөрөбүз деген айтылбайт. Эгерде рейд болсо биз 10'дон ашык рейд өткөрдүк, натыйжасында 2 кылмыш иши козголгон. Мындан сырткары алдын алуу иш чараларды өткөргөнбүз. Ушул рейд алкагында жана мен айтып кеткендей кинология борборунун кызматкерлери менен да аларды да тартып иш чараларды өткөргөнбүз. Бул биринчиден алдын алуу иш чарага абдан оң таасирин берет. Профилактикалык иштерге туура. Андан сырткары дагы ушул түнкү клубта жана баңгизаттарды колдонгон адамдарды аныктоого дагы ушундай жакшы шарт мүмкүнчүлүк берет да. Негизи сиздердин ушул кызмат боюнча биз социалдык тармактардан дагы көп байкап келебиз. Андан тышкары эле дагы бир мактоого татыктуу иштериңиздер болот десем болот. Ошо биз айтып аткан синтетикалык заттарды атайын бир жерге катып, анан андан чыккан аны биз айтып аткан ошо билбеген курьерлер же билген курьерлер алып аткан жеринен кармаган, тастаган факты боюнча видеолорду тараган. Демек баягы мен ойлойм ушул багытта да иштериңиздерди жүргүзсөңүздөр жакшы болот. Себеби Telegram, WhatsApp аркылуу сиздердин кызматтын ишин көрүп атса НТА Кыргызстан жарандары дагы каяка кайрылып жана кантип алдын алууга болгон бул чоң шарттар десек болот да, туурабы? Кошумча катары ошо бизде азыр Instagram баракчабыз sbnon_kg деп алып барып атабыз. Ошол жерде биздин алдын алуу болобу, кылмышкерлерди кармаган болобу, эл аралык кызматташуудагы биздин кызматтын ишмердүүлүгү чагылдырылып турат. Байма-бай күнүгө пост чыгарганга аракет кылабыз жана ошондой эле эл аралык мамлекеттерде, чет мамлекеттерде, дүйнө жүзүндө баңги кырдаалы кайсыл тарапка өзгөрүүдө ошол жагында дагы постторду чыгарып турабыз. sbnon_kg баракчасына катталып ошол жерде керектүү маалыматтарды алсаңыздар болот. Ал жерге шилтемелерди таштаганбыз. Могу ата-энелерге, студенттерге керектүү социалдык роликтерди тарттырып, ушул кеңири жайылтууга аракет кылып, ушул ишмердүүлүктү аткаруудабыз. Убактыбыз акырындап соңуна келип калды, бирок өтө маанилүү суроо бербесем болбойт да. Адистер катары кесипке айтып кетсеңиздер, ушу биз айтып аткан синтетикалык заттарды колдонгон эгер улан кыздарыбыз болсо алардын белгилери эмнеде болот, энеталар билип алсын да, эмнесинен байкап калып баягы колдонуп жүргөн экен деп байкасак болот да. Биринчиден баланын мүнөзү өзгөрөт. Мүнөзү мындай өзү баягы орусча айтканда раздражительный болот, аябай активдүү болот, көздөрүнөн билип койсо болот, көздөрү кызарып жана мурдуларын мындай мурду кычышы эле башкача болот. Өзү жанагындай вялый болуп калат, анан сүйлөшкүсү келбейт, ата эне менен сүйлөшкүсү келбей, ушундай бир агрессивный настрой болуп калат да негизинен. Анан бала өзүнүн ден соолугуна
ziyan келтиргенден кесепетинен бала арыктайт да, арык болуп өзгөчөндөй пассивный болуп ошол белгилер менен көрсө болот да. Ошондо сап болот экен. Ооба, ошондо тийиштүү органдарга кайрылыш керек да, өз убагындачы. Убактыбыз акырындап соңуна келип калды. Сиздерге эркин микрофон берейин, жалпы көрүп аткан телекөрүүчүлөргө кайрылып айтылып алган сөздөр болсо айтып кетсеңиздер болот. Мен биринчиден ата-энелерге кайрылып келет элем. Ата-энелер, жаш буундар бул биздин келечегибиз. Ушул жаш буундар менен мындай байланыш болуш керек да. Биринчиденчи ата-эне менен баланын ортосунда байланыш болуш керек. Ата-эне баласына өзгөчө көңүл буруп, бала ата-энеден коркпой, бүт сырын айтып берип, ушул ата-эне менен ачык сүйлөш керек. Анткени бала бул өсүп келатат, бул бүт жанын өзүнө көрөм, тигини көрөм, буну көрөм деп деген суроолор жарылганда ушул уялбай эле ачык эле ата-энесинен сураш керек да. Ушул ата-эне балдар менен көбүрөөк убакыт өткөрүп, түшүнөм, баарыбыз иштейбиз, жумуш кылабыз, бирок балдарга көбүрөөк көңүл буруп, ушул айрыкча интернет мейкиндигинде кандай роликтер кызыгат, интернет мейкиндигинде жүргөн кандай ушул көңүл бурат ошол деген өзгөчө көңүл буруш керек. Канбек мырза, биз Кыргызстан дени сак жашоо деген лозунгду ар кайсы жерде айтып жүрөбүз. Бул биздин эң негизги иш. Жаштарды алдын алуу иш чараларынын негизинде Кыргызстанга кандай жаран керек? Дени сак, бекем, мыйзамдуу жарандар керек. Ошон үчүн биз балдарды ушул тарапта тартипте тарбиялоого милдеттүүбүз жана ошондой эле айтып кетет элем, биздин башкармалык ар дайым ачык кызматташууга sbnon.kg баракчасында биздин баардык шилтемелер бар, биздин адрестер бар, телефондор бар. Ошол жака кайрылыңыздар, бизге жазыңыздар, биз ар дайым ачыкпыз. Рахмат. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик, убактыңыздарды бөлүп бизге келип кене маалымат бергениңиздерге ыраазычылык билдирем. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу менен биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламат болуңуздар.